Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда Мен ишкермин берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүнкү чыгарылышыбыз ат менен сейилдөө. Бул сейилдөөдө кандай кызыктар болот жана кандай кызматтар көрсөтүлөт, чогуу күбө болобуз. Андыктан көрсөтүүнүн аягына чейин бизден алыстабай туруңуздар. Эң алгач эле өзүңө каарман катары көрүүчүлөргө кенен тааныштырып өтсөң. Мен аты жөнүм Актилек Кантемиров. Өзүм негизи Ошто чоңойгом. Түбүм Алайдан, ошо Алайдан неме болобуз. Биз турга алып барып калган себеби ошол бир чети Алайдан болгон себепчи болду. Биз ошол туулган айылдын кооздуктарын туристтерге көрсөтүү максатында ачылган. Ар бир каарманга бере турган эң алгачкы эле суроом, бул идея негизи кантип жаралып калды да? Ушул жумушту алып кетти. Мен өзүм негизи 2014-жылы чет тилдер факультетинде окуп атканда эле ошол практика чыгат элек. Анан туристтер менен иштеп жүргөндө ушул нерсеге талап көп болгон да. Аттар менен ат минсек болобу, эми көчмөндөрдүн алар ойлойт, эми көчмөндөрдүн каада салтын көргүсү келет. Ошондуктан дагы атты сурашат, топоздорду, топоз минген аларда жок да мисалы үчүн. Анан ошолорду сурагандан ушул талап бар экен деп ошолдон идея келип чыгып, бирок андан кийин кандайдыр себептер менен мен дагы чет жакка кетип калып, анан былтыр ачылдык 2023-жылы. Анан азыр эми буюрса ошол эми дагы өнүктүрөлү деген ойлор бар. Ошол туристтер менен иштегенден келип чыккан негизгиси. Башында канча сумма менен баштадыңыз, сыр болбосо? Биз башында чын айтсак, аттарды карызга алып минустан баштаганбыз. Башка жактан деле келип акча иштеп келгенбиз, бирок анан бул жакка келгенден кийин ошол аттарды карызга алып баштап, андан кийин элдердикинен алып элечи. Өзүбүздүн аттар өтө эле аз болчу. Анан кийин өзүбүз ала баштадык да. Бир көрөлү деген максатта элдерден алып турганбыз. Анан азыр эми көрсө өзүбүздүн аттарыбыз бар. Өзүбүз алып. Демек бизнес баштоодо эң негизгиси эле акча эмес. Бизнес баштоодо азыр бизде көп мекендештерибиз, досторубуз, туугандарыбыз чет жакта жүрөт го. Алар эми туура алдар деле иштеп бала чакасын багайын деп неме кылат. Бирок чын дегенде эгерде кичине бир аз мээнет кылып койгон болсок, бул жакта деле жакшы эле акча иштеп, өзүнүн мамлекетинде, өзүнүн досторунда, туугандарынын жанында деле жакшы иштесе болот экен да. Ошо бир аз мээнет керек экен. Бул жакта деле иштесе болот. Айрыкча мына биз чет жакка чыгып көрүп келдик. Туризм багытында бизде өтө чоң, келечек өтө чоң экен. Ошон үчүн биз туризмди тандадык. Ушурда канча атыңыз бар? Азыр 12 атыбыз. Бирок азыр сезон келип атат эми. Буюрса дагы көбөйтөйүн деген максаттар, пландар бар. Негизи эле жылкы башка жаныбарларга салыштырмалуу назик деп коюшат да. Буларга кантип кам көрөсүздөр? Анан өзүңүз айтып калдыңыз го, такыр минбеген, биринчи жолу атка отургандар келишет деп. Алардын коопсуздугу үчүн кандай кылып тандап аласыздар? Негизи аттарды бизде инструкторлор өздөрү биринчи минип жаңы алган болсок, ошону бир жума инструкторлор өздөрү минип, характерин көрөт, ал жак бул жакты иштейби, тебеби. Анан эгерде тебип иштенип кала турган болсо, ал аттарды дароо эле сатып беребиз да, сразу эле сатып, анан жоош аттарды калтырып калабыз. Себеби мен өзүм айткандай, биринчи жолу аттарды көрө электер келишет. Анан алардын коопсуздугу ошол биздин мойнубузда болуп калат дагы. Ошондуктан жоош аттарды тандаганга аракет кылабыз. Каарман катары тандап алууда Instagram барактагы социалдык тармак аркылуу байланыштым да. Айтсаңыз, азыр сизде негизи кардар бар, кайсыл жактан келет? Негизи күздөн баштап кышында, күздө
Instagram баракчадан көбүнчө жергиликтүү туристтер келет бизге. Анан бирок жайында болсо башка тур компаниялар биз менен иштешет. Жайында болсо 1 күндүк, 3 күндүк, анан 5 күндүк турлар бар да. Ал жакта тур компаниялар менен биргеликте иштешебиз. Азыр болсо Instagram баракчадан башка жактан деле келишет, бирок көбүнчө ошо жергиликтүү элдер ошо Instagramдан эле келишет. Анан мейманканаларга дагы өзүбүздүн визиткаларыбызды берип таркатканбыз. Эми ал жакта бизге чалып турушат. Ушундай аттар тыгыз иштешип турабыз алар менен дагы. Негизги кесибиңиз сиз мугалим дедиңиз. Анан туристтер менен байланышууда. Сиздин жогорку билимиңиз дагы ага чоң таасирин тийгизет. Негизи ооба. Бул жакта тил билгендин чындап эле чоң таасири тийди. Анын үстүнө мен өзүм бир аз практика кылып, башка жакта туристтер менен иштешип калганым дагы ошол жардам берди да. Азыр ошол келген туристтер келгенде аларды бизге келген туристтер көбүнчө айтат да, англисче билбейт экен деп, анан ошол жактан дагы арызданышат. Ошого биз өзүбүз алып чыгып жакшы, мен өзүмдүн укаларымды дагы азыр тарбиялап атам. Эми бир аз тил үйрөтүп, ошону үйрөтүп алсак, Кыргызстанда дагы туризмди өнүктүрсөк, жакшы деңгээлге жеткизсек болот. Дагы кандай максаттарыңыз бар алдыда? Андан сырткары максаттар көп эле. Азыр бир эле турларды эмес, бизде мындай карап көрсөк, көбүнчө эле башка эле жактарга басым жасай берет да. Мисалы келгенде, туристтер келгенде Евро ремонт башкаларды көрсөтөбүз деп элечи. Анан азыр эми түшүнүп калыштыр, мисалы үчүн Ысык көлдө башкача бир улуттук немелер менен, жасалгалар менен конок үйлөрдү салып, башкача бир немелер менен, жасалгалар менен конок үйлөрдү салып калды. Бизде башта болсо дубалдарды аппак кылып Евро ремонт кылсак туристтер көп келет деген ушундай бир түшүнүк болчу эле да. Негизи алар менен элдерди таң калтыра албайсың да, туристтерди айрыкча. Себеби алар бизден 100 эсе көп мындай жакшы ремонт менен жерлерден келип атат да. Анан аларга ал нерсе ачыгын айтканда кызыксыз. Аларга табигый нерселер. Аларга кызыктуу нерсе, мисалы үчүн биздин койчулардын немеси барго, койчулардын чатыры барго. Ошол нерселер же болсо кыргыз үйлөр, же ошондой бир улуттук бир көчмөндөрдүн каада залыктарын бир көрсөтүп берүүчү жакшы бир нерселер болсо, мына мисалы үчүн алар башка жактарда ат мингизген мамлекеттер өтө эле аз эле да, мындайча айтканда. Анан алар ат минип, өздөрүн баягы ирге кербендерде жүргөндөй сезгиси келет да. Анан мындай төөлөр болсо, эми төөлөрдү азырынча кошо албайбыз, бизде тоолуу аймак болгон үчүн. Бирок ошо төөлөр арасында төөлөрдү кошуп койсокпу деген дагы буюрса жакында ойлор бар. Өздөрүнө келгенде ушул эски заманга түшүп калгандай бир эмоциялар тартуулабыз келет да аларгачы. Анан эми мындай эскини көрсөтүш керек десе эле, баягы шарттарын, дааратканаларын, душтарын жок кылып коюп атпайбы? Ал жактарын бирок жакшы караш керек. Мындайча айтканда, эски менен жаңыны бир айкалышырга кетиш керек да. Азыр ачылганына 1 жыл болуп калды дедиңиз. Канча адамды иш менен камсыз кылып атасыз? Азыр бизде мен өзүм менен кошкондо 4 эле адам. Командабыз өтө 4-5 адам. Анан командабыз азырынча кичинекей, бирок пландарыбыз чоң. Буюрса, эми сезон келип атат, көрөбүз. Анын заказдарга карап, дагы да адамдарды көбүрөөк тартууга аракет кылабыз буюрса. Азыр биз Актилек мырза менен чогуу ушундай талаага келип калдык. Бул жерде аябай кандай көздү кубанткан кыпкызыл кулпунайлар бар экен. Ушул турлардын ичинде бул жерден дагы талаанын өзүнөн жулуп ооз тийгенге мүмкүнчүлүк жаралыптыр да. Актилек мырза, айтсаңыз, буга чейин турлардын ценасы, убактысы ар түрдүүчү дедиңиз. Ошолорго мындай бир-бирден токтоло кетсеңиз. Биз эми бул жерде саатына беребиз. 1 саатка 1000 сомдон, 1,5 саатка 1100, анан 2 саатка 1,500, 1500 сом кылып аттарды арендага беребиз. Ошол менен бирге бизге бир эле бул жердеги жергиликтүү туристтер эмес, бирок башка жактан да келишет да. Европадан, ошол арабтар да келишет. Анан
алар келгенде биз Кыргызстандын жашоосунун мүмкүн болушунча өзгөчөлүктөрүн көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Мына ошон үчүн дагы ошол турдун ичинде мына ушул жерге алып келип, клубникаларды өздөрү терип, бул жерде клубникаларды өздөрү терип, өздөрү жесе, ал өзгөчө бир эмоция тартуулайт да бул дагычы. Анан өмүрүндө көрүлектер бар да, алар магазинден эле сатып алган, анан каш жээде өскөн, даракта сөөдөп жүргөндөр дагы бар. Ошон үчүн дагы ушул немени киргизип койдук азыр турга. Алып келип, анан сатып алып жегенге караганда жеринен алып жеген дагы бир өзгөчө даамы болуш керек. ошентип алып барышат, бул жака алып барса, таразага тартып берет, анан өздөрү алып кете беришет. Бул тергенден дагы, бул жегенден дагы бул жерде терген өзүнчө бир башкача эмоция берет аларгачы. Ошол көрүп, сүрөткө тартып, видео кылып, анан Кыргызстанды башкача бир көз караш карат да Кыргызстандачы, Кыргызстан жөнүндө. Туристтерди мындай сезонун айтсаңыз, кайсы убактан башталат сиздерде? Же сезону жок эле ар жыл мезгилдеринде кыла бересиздерби? Негизи өзү азыр Кыргызстанда мындай түштүк региондо бир эле жайкы туризм жакшы өнүгүп келатат, бирок кышкы туризмге өтө басым жасалган эмес да. Бирок буюрса, ага дагы жакшы пландар бар. Буюрса, ошол проекттерди ишке ашырсак, кышкы туризмди дагы өнүктүрсөк жакшы болот. Негизи апрелден башталып, сентябрдын акырына чейин бизде сезон ошол маал болот да. Анан кышкы туризмде өзүңүздөр билсеңиздер керек, мына Караколдо, Ысык көлдө, түндүк жактарда ал жакта өтө көп. Бизде болсо талапка, стандартка жооп бере турган, дүйнөлүк деңгээлде стандартка жооп бере турган лыжный базалар жок да. Мына ошон үчүн дагы азыр кышкы туризм бир аз аксап турат. Бирок аны ишке ашырса болот буюрса. Эсте калчу күндөр бизде көп эле болот. Мисалы, бизде эң жүдө өткөн күндөр мисалы жамгыр жааганда болот да. Бизде алайда өзүңүз билесиз да, кээде жайдын ортосунда эле кар жаап коет да. Ошол учурларда кызыктуу окуялар көп болот. Керектелер бул жакта мына ушундай погодада барат да, ушундай неме күн чыгып турганда, ыссы футболка жамап барышат да, мен мына кийимдеримди калтырып коеюн дейт. Баргандан кийин ал жака баргандан кийин кар жаап коет. Эмне болуп кетти, кечээ эле жай эле го деп таң калышат. Ушундай кызыктуу окуялар көп болот. Эми ошо өзү негизи. Анан жыгылган учурлар болот. Бирок аттан да жеңил жыгылышат да. Өтө деле чоң травма болбойт. Ошо. Анан бизде туристтер болсо, алар болсо өзүнө сөзсүз түрдө башына баш кийимин ат мингенде кие турган баш кийимдерди кийип, анан буттарына да ошо защитниктер кийип алып, анан кийин чыгышат да. 3 күндүк турлардачы, 3 күндүк, 5 күндүк турларда. Сиздерде ошо коопсуздук чаралары барбы? Коопсуздук чаралары, ооба, биз негизи жооп беребиз ал коопсуздук үчүн. Кандай учурда, эгерде атты чаппаса, эгерде өздөрү чабам, жоопкерчиликти мойнума алам дей турган болсо, анда ошол учурда жаздырып кол койдуруп алабыз, анан өздөрү чаба беришет. Чапкандарга жооп бере албайбыз. Чыкнарбы деп ошо турдун эмесине жетиштип калдык окшойт. Ооба. Жок, себеби бизде эртең менен 2 жол чыгат турга. Анан кечинде 3 жол да. Эртең менен 8де 1 жол чыгат, анан 10до 1 жолу. Кечкиси болсо чак түштө азыр күн ысып кеткендиктен аттарды эс алдырабыз да. Чак түштө чыкпайт. Анан кийин ошо кайта 3дө, 5де, анан кийин кечки саат 7де. Кечинде күн кирип атканда дагы сүрөткө, видеого жакшы чыгат, ошон үчүн дагы көпчүлүгү ошол кечинде киришет да. Азыр көптөгөн эмелер Instagram, социалдык тармактарга сүрөтүү үчүн эле келген болчу. Ооба. Бул азыр ат минген мындайча айтканда мода. Казакстанда бир блогер дагы бир ат чабып киргизип койгон экен. Анан ошодон кийин кетти уже тренд деп коюшат го жаштар. Ошодон да анан кийин мага ат чапканды үйрөт деп келгендер толтура болот да. Ат чапканды үйрөт. Ат чабууну бардык эле адам үйрөнө алабы? Үйрөнөт, бирок убакыт талап кылат.
Керикилери бар, кээ бир адамдар бар, алар келгенде тез эле үйлөнүп кетет. Керикилери алар кыйла убакыт талап кылат, бир ай, 2-3 жолу мингенден кийин үйрөнүп кеткендер бар. Бизге негизи балдар келет да, айылга барганда чоң ата, чоң энелери, тайта, тайнелери баягы коркутуп койгон да. Тебет, иштейт, барба деп ошентип коркутуп коюшкандан чектөө коюп койгон. Бирок чын эген андай кылган менимче туура эмес да. Аны барып мындай аркасынан барсаң тебиши мүмкүн, мындай тебет деп көрсөтүп коюп, мындай тиштеп калышы мүмкүн. Ошон үчүн мындай барып атканда жакшына мына тизгинден кармап, анан мындай кылып минесин, сопуту кармап туруп качып кетпеш үчүн кармап туруп минесин деп эрежелерин түшүндүрүп койсо, бала ошону жакшыраак кабыл алат да. Анан тебет иштейт деп койгон. Тебет иштейт деп коркутуп коюшкан дагы. Ошодон кийин анан көп минбей калган. Анан бизге келгенден кийин бул жакшы эле ат, жакшы эле жаныбар турбай деп таң калышкандар да болот да. Чоң эле балдар ошол айылга көп эле жүргөн, бирок тайта тайнеси, чоң ата, чоң энелери коркутуп койгон учурлар көп болот. Анан азыр эми өз негизи бул пайдасы көп да. Бизге карап көрсөңүздөр, азыр ашкана, башканалар толтура го. Эс алганда жеп эле жата беришет го. Бул болсо бир аз кыймылдаганга дагы жакшы неме жардам берет да. Ден соолукка да пайда. Ушундай жерлер көбүрөөк ачылса жакшы болмок да негизи. Азыр эми мисалы мен өзүм негизи ага жетишпейм. Бирок дагы бир мен өзүм ойлоп жүрөм, буюрса кийинчерээк мүмкүн. Же бирөө ачса жакшы болмок да ушуну. Туристтердин Кыргызстанга көп келишине дагы жардам болмок. Мисалы биз өзүбүз Египетте жүргөндө квадратурларга чыктык да. Ал жерде мына чөлдө экен да. Эми чөлдүн да өзүнчө бир коздугу бар. Бирок квадроциклды жаратылышта айдаган ал өзүнчө бир башкача жакшы бир неме берет да, эмоция тартуулайт да. Ошого эгерде ишкерлер угуп жатса, ошолорго сунуштайт элем. Мына Кыргызстанда кайсы жерде болбосун, кооз жерлерди толтура. Эгерде мага келсе мен деле көрсөтүп берем. Ошол жактарга квадратурларды уюштурса жакшы болмок да. Мындай мисалы үчүн Кыргызстанга турист келип аткандачы, ойлойт да, мен дагы кетип атсам, бир мамлекетке барсам, ал жакта эмне кыла алам деп ойлойт. Анан баргандан кийин жалаң эле ашканасы болгон болсо, эми тамак аштарынан ал жагынан неме жок, маселе жок, баардыгы сонун. Бирок баргандан кийин бир эс ала турган бир башкача бир жаңылык киргизейин дейсиң да. Ат минген үйрөнөйүн дейсиң, же болбосо ошо квадроцикл тоонун башында квадроцикл минген ушундай бир немелер, варианттар көп болсо, алар дагы бизге көбүрөөк келет да. Ошондой идеялар бар. Дагы мисалы Бишкек жакта Родельбан деп коет, анасы болот. Бирок ага чоңураак акча керек болот. Буюрса ал дагы да ачылат деген үмүттөбүз Кыргызстанда. Сен бул бизнести нолдон баштадым деп атасың, карыздан баштадым деп атасың. Анда ушундай ишкерлер бул жумушту баштоо үчүн канча акчаны камдап алып келиш керек, башташ керек? Квадроциклдын өзүн башташ үчүн 25 миң, 30 миң доллар жетет азыр. 25 миң, 30 миң доллар болмосо квадроциклга мен маршруттарды көрсөтөм, жада калса ошол маршруттар да даяр да. Анан ошол келсе, мен көрсөтүп берем. Анан ошол жерлерге алыпса, мына кооз жерлер бар бизде. Алайда өзүнөчү. Анан коопсуздук жагынан дагы талапка жооп берет да. Ошондой 25 миң, 30 миң акча кетет.